Саламатсыз бечкей. Интернеттеги зордук зомбулукка каршы кандай иш-чараларды өткөрүп жатасыздар? Биз номер 20-чи Розбай Маканов атындагы орто мектебинде гендердеги зордук зомбулуксуз 16 күндүк иш план негизинде иш алып барып жатабыз. Кыздар кеңеши кыздар менен биргеликте жөө жүрүшкө чыгышты. Кыздарды колдоо жана коргоо максатында кыздардын жаркын келечеги аталышындагы иш-чара уюштуруп өткөрдүк. Рахмат. Саламатсыз бечки. Саламатчу. Гендердик зордук зомбулукту кантип алдын алса болот? Алдын алуу үчүн негизинен бул жерде биринчиден үйдөн жакшы тарбия болуу керек, үйдөн жакшы тарбия берүү керек. Кыздардын баркын көтөрүп, кыздарга колдоо көрсөтүү керек. Рахмат. Саламатчылык. Гендердик зордук зомбулукка көз карашыңыз кандай? Мен каршымын. Кыздардын баркы немеси чоң болуш керек, баркты болуш керек. Рахмат. Саламатчылык. Сенин гендердик зордук зомбулукка көз карашың кандай? Мен гендердик зордук зомбулукка каршымын. Себеби ал кыздардын намысын тейлеп, каалоосуна каршы чыгышат. Рахмат. Биз сөзүбүз гендердик насилия.